1942-жылы Герман Вирт, АННРБнын негиздөөчүсү, байыркы тилдин алты принципин чыгарган. Ошол алты принцип байыркы кыргыз тилине дал келет. Демек, кыргыз тили жалгыз гана Герман Вирт эмес, башка да окумуштуулар далилдеп берди: байыркы кыргыз тил прото тил группаларына кирет, прото арий тилдердин группаларына кирет. Мындан сырткары, өз учурунда Бартольд, Бернштам, Абрамзон, Арестов өздөрүнүн эмгектеринде кыргыз тил жөнүндө, кыргыз маданият жөнүндө жакшы изилдөөлөрдү өткөзүп, көпчүлүгү куугунтукта болгон. Мисалы, Бернштам 46 жашында каза тапты. Ал кыргыздар жөнүндө аябай чоң тарыхый, археологиялык калдыктардын негизинде чоң эмгек чыгарган. Шолберг картасы, бул немис изилдөөчүлөрдүн картасы, бизге 1997-жылы колубузга тийген. Бул карта 8-9-кылымга карайт. Өзүңөр көргөндөй эле, Евразиянын бүт мейкиндиги бир эле аталышта турат: Кыргызиян рейх деп. Эми өзүңөр байкап көрсөңөр, Кытайдын чек арасынан баштап Италиянын чек арасына чейин чоң мейкиндикти эмне, жалаң эле кыргыздар ээлеп турдубу? Бул кыргыз цивилизациянын далили болуп турат. Ошол эле учурда кыргыз деген сөздүн нукура түпкү мааниси кырылгыс, кырылгыс рухту деп билгизип атат. Ал жерде урулар, улуттар, ар кандай элдер, мамлекеттер ушул кырылгыс рухту алып жүргөн цивилизация деп далилденип атат. Кыргыз деген бул жалаң гана улут эмес, бул улуттардын, урулардын биримдиги болуп чыгып атат. Азыр болсо «Алтын казык» долбоорунун Тастан Сарыгулов менен болгон интервьюнун үзүндүсүн угуп койгула. Тоолор урап сай болду, кырлар жылып тоо болду, көлдөр соолуп чөл болду, аты калып өзү жок дала элдер жок болду дейт. Бул сапты ким айта алат? Нече миң жыл бою турмуш жолунда жок болуп кетпеген эл гана байкайт көлдүн соолуганын, тоонун ураганын, сайлар жылып кайта тоо болуп, жер жүзүндө жаңы өң түзүлгөнүн байкаш үчүн нече миң жыл жашаш керек эле. Ошол эле учурда биз көп маани бербейбиз. Кыргыз кантип жок болуп кеткен жок? Эгерде акыркы эле 2000 жылды алсак, ушу 2000 жыл убакытта аты калып өзү жок болгон элдердин тизмеси өтө узак. Акыркы 5000 жылда канча элдер тарыхта кайсы ат менен эскерилген, бүгүн алар барбы же жокпу деген суроо болсо, жообу мындай: аман калган, атын сактап, затын сактап бар элдердин саны эки колдун манжасындай эле санасаң араң жетет. Албетте, кыргыздар сакталып калганынын себеби бир топ, бирок эң башкы себептеринин бири кыргыз жоокерчилиги. Өз тарыхында далай кара кыргын, кызыл сүргүндү башынан өткөргөн кыргыз жеңип келген. Эмне үчүн жеңип келген? Кайсы касиети, кайсы сапатына ылайык бул жеңишти камсыз кылып келген бабаларыбыз деген суроо болсо, эң биринчи биз жоокерчилик өнөрүн айтып коебуз. Эгерде сөздү чечмелеп, мындай даректүү кылсак, анда илим эмне дейт? Биринчи ушундан баштасак, илим эмне дейт кыргыздын жоокерчилиги жөнүндө? Анан, албетте, тарыхта биз кыргыз жоокерчилиги жөнүндө маалыматты табабызбы, азбы, көппү деген суроого жооп издесек, эгерде тарыхый булактарга кайрылсак, анда бир кызык окуя болгон. 2003-жылы Турцияда, Анкара шаарында Алтай илимпоздорунун жылына бир жолу бир жумага чогулган жыйын өткөн, илимий жыйын. Ошол жыйында Дмитриев деген Санкт Петербург шаарындагы тарыхчы окумуштуу өзүнүн. 20 жыл иликтөө изилдөө эмгегинин жыйынтыгын, бет ачаарын кылып сөз сүйлөгөн. Ал киши мага өзүнүн ошол чоң эмгегинен берген, мен үзүндүсүн гана ала келдим бүгүн бияка. Ал эмгек мындай болуп атат. Мен ал киши менен сүйлөшсөм, айтып атпайбы, Москвада, Санкт Петербургда китепканаларда жабык фондулар бар дейт, ага кирип китеп алуу мүмкүнчүлүк жок эсе дейт. Демократия жаңы башталган убакытта Ельцин ошол жашыруун фондулардын баарын ачкан дейт. Кеңири эл барып китеп алып окуганга мүмкүнчүлүк алды дейт. Ошондо барып Москвада чоң Ленин китепканасы бар, ошонун жабык фондуна 2 жыл иштедим дейт, үлгүрүп калдым дейт. Кийин ошол кайта жабылып калды, ага фонддорго эч ким кире албай калды, ала албай калды дейт. Мен 2 жылдын ичинде көп тарыхый булактар менен таанышып, алар менен иштеп, мынау эмгегимди жыйынтыктадым дейт. Буга чейин дагы бир 15 жылдай ушул багытта кызыккам дейт. Бул жоопкерчилик орто кылымда, байыркы доордо бул эмне болгон, эмнеге таянган, кандай деңгээлде болгон, кайсы курал жарак колдонгон деген суроолорго мен жооп издеп, ошо ушунча жыл өмүрүмдү арнадым дейт. Анан жыйынтыгында чоң эмгек, ал өзү тарыхтын доктору болчу, бирок чоң эмгек жаратып, ошонун бет ачарынан мынтип айтылат ал эмгек: «Профессиональный воин батыр тюрко персидской военной традиции» дейт же болбосо «Кесипкөй жоокер баатыр түрк перс элдериндеги аскер жөрөлгөлөрүндө машык ыкмаларында» деген мааниде эмгек экен да. Албетте, бул өтө терең эмгек, себеби бул жерде куралдардын түрлөрү мүнөздөлөт: кайсы курал кайсы учурда пайдаланган, кандай адамдарды тандаган, ошо куралга ошо жоокерлерди кандай машыктырган, дене тарбиясы кандай болгон, аларды кантип кызыктырган, алардын коомдо орду кандай болгон деген суроолорду терең иликтеген экен. А түгүл алардын аң сезими, рухий эрки кандай бийик деңгээлге көтөрүлгөн, кандай ыкмалар менен, бул психологиялык багытта иликтөө иш жүргүзгөн экен да. Эмгеги бүткөндөн кийин талаш болуптур: бул тарых илиминин алкагында каралыш керекпи же аскер илиминин алкагында каралыш керекпи же медицина, психология илим тармагынын алкагында караш керекпи деген жактоодо келгенде ушундай талаш болгон экен. А түгүл жоокерлердин жарадар болгондо кайсы ыкмалар менен айыккан, кандай дары дармекти колдонгон, ушуга чейин иликтеген зор эмгек экен да. Мен бул эмгектин, убактыбыз аз, бир эле жерин айтайын. Мына бул жерде мынтип айтып атат, кантип балдарды даярдаган. Мына 18 жашка жеткен эркек балдар, ал мындай болуптур да: «Молодому воину предстояло увернуться от неожиданного нападения вооруженного холодным оружием воина, не дав тому даже коснуться этим оружием своего тела. Молодой воин должен был хорошо ездить на лошади, ловко владеть всеми видами оружия. После длительного обучения и окончательного испытания его называли человеком, обученным кыргызу, подразумевая под этим словом профессиональное владение военным искусством. Люди, обученные кыргызу, занимались исключительно военным делом и освобождались от всех налогов» дейт. Мындайча айтканда, улуту түрк болобу, перс болобу, ага карабай, ошол машыгуудан кийин, ошол окутуудан кийин, ошол даярдыктан кийин жанагы жыйынтыктоочу сыноодон өткөндөргө сен кыргыз илимине ээ болдуң деген наам берчү экен да.